Биздин каналга жазылып, акыркы болуп жаткан жаңылыктарды билиңиздер. Садыр Жапаров Аларча паркында эл менен жолукту. Президент Садыр Жапаров бүгүн 6 майда Аларча жаратылыш паркына барды. Бул туурасында президенттин маалымат саясатынын жетекчиси Тайырбек Орунбеков Facebook баракчасына жазды. Анын айтымында өлкө башчы ал жерде эс алып жүргөн жарандар менен жолугушуп, айрымдар менен сүрөткө түшүп, суроолоруна жооп берүүгө дагы үлгүрдү. Аларча паркындагы кызмат көрсөтүүлөрдүн сапаты жогорулап, жаратылыштык коргоо чаралары күчөтүлдү. Мисалы күйүү чумай менен жүрүүчү унаалардын кирүүсүнө тыюу салынып, алардын ордуна электромобилдер колдонууга берилди деп жазат ал. Быйыл 3 айда Орусиядан 18 кыргызстандыктын сөөгү мекенине жеткирилди. Бул тууралуу Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинин 3 айдагы ишмердиги тууралуу маалыматта айтылат. Ага ылайык Орусиянын ар кайсыл аймагындагы номер 13-түзөтүү мекемесинде кармалып турган 77 кыргызстандыкка жардам көрсөтүлгөн. Мындан тышкары элчиликтин жана консулдуктун кызматкерлери кыргызстандык жарандар катышкан кылмыш иштери боюнча 17 соттук процесске катышкан. Кыргызстандын 6 жаранынын кылмыш жоопкерчилигин жеңилдетүүгө жана жоопкерчиликтен толук бошотууга көмөк көрсөтүлдү. 6 жарандын 624 000 рубльдук маянасы өндүрүлүп берилди. Мындан тышкары жалпы 45 031 консулдук кызмат көрсөтүлгөнү, диаспоралар жана башка коомдук уюмдар менен 28 иш-чара уюштурулганы айтылат. Орусиядагы жарандардан 3 ай ичинде 521 кайрылуу түшкөн. Былтыр ушул мөөнөттө кайрылгандар 258 болгон. Быйыл жыл башынан баштап Орусияда миграциялык мыйзамдар катаалдашкан. 5 февралдан тартып чет элдик жарандар үчүн көзөмөлгө алынгандардын реестри иштей баштаган. Бул тизмеге түшкөндөрдүн укуктары кескин чектелет. Мындай мигранттар көзөмөлгө алынган адамдардын реестрине киргизилип, банк кызматтарын пайдаланууга, кыймылсыз мүлктү каттоого, транспорт каражаттарын башкарууга, никеге тура албасы жана башка укуктары чектелери кабарланган. Кыргызстандын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин Москвадагы өкүлчүлүгүнүн акыркы маалыматында Орусияда миграциялык мыйзамдардын эрежелерин бузган деп шек саналып, реестрге киргизилген кыргызстандыктардын саны 83 000ге жетти. Гүлчө дарыясына агып кеткен кыздын сөөгү табылды. Алай районундагы Гүлчө дарыясына түшүп кеткен 3 жашар кыздын сөөгү табылып, туугандарына берилди. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирүү таратты. Айта кетсек, бүгүн 6 майда жалпы 50 адам, 15 куткаруучу, Ички иштер министрлигинен 21 кызматкер, 10 жергиликтүү тургун издөө иштерине катышып жаткан. Буга чейин министрлик Гүлчө дарыясына түшүп кеткен 3 жашар кыз изделип жатканын кабарлаган. Чүйдө мыйзамсыз соода сатыкка каршы рейд жүрүүдө. Чүйдө жолдун жээгинде мыйзамсыз соода сатык кылгандарга, анын ичинде күйүү чумай саткандарга чаралар көрүлүүдө. Бул тууралуу Чүй облустук жолук милициясынын маалымат кызматы билдирди. Маалымдалгандай, ушул жылдын 30 апрелинен 15 майына чейин Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгы тарабынан соода сатык каттуу рейд жүрүүдө. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Аты жөнүм Алимов Дастанбек, 1999 жылы төрөлгөнмүн. Түкөс тенелом күстүк оорусу менен төрөлгөнмүн. Анан азыркы учурда сколиоз менде 4-степенге келип калды. Дем алышым кыйындап, ички органдарым кысып, санчкылап, грудная клетка уже көрүп атасыңар, ошол жерге чейин көтөрүлүп кетти. Арткы жагым видеодо көрсөтөбүз азыр. Ошого ичине мага акча керек болуп атат. Чет өлкөгө барганга Индия, Турцияларда 45 000, 50 000 деп атат сумманы. Азыр Египетте мен көрүп атам, Германия, Египет жакшы болуп атат экен. Ошол жактарда мен клиникаларды онлайн издедим. Ал жактарды сүйлөшүп көрбөдүм, бирок отзывдарын көрдүм. Алар кымбатыраак айтып калышы ыктымал. Ошондуктан мага кичине жардам берип коюшуңарды суранам, кыргыз элим. Силердин 100 сомуңар мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн да. Силердин 1 литр бензиниңер же магазинден алып иче турган суусундугуңардын акчасы бир эле мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн. Аллах таалам үчүн жардам берип коесуңар деп суранам. Банк номерим 51 менен 19 14 30 деп
Дастанбек А деп чыгат. Сбербанк карталар видеонун астында жазылган болот. Сбербанк картамдагы жазсаңыздар Дастанбек А деп чыгат. Чаранын негизги максаты жол жээктерин иретке келтирүү жана мыйзамсыз күйүүчү май сатуулардын алдын алуу. Мекеменин маалыматына ылайык, рейд учурунда жол боюнда күйүүчү май саткан жарандарга карата укук бузуулар кодексинин 179 беренесине ылайык 3000 сомдон айып пул салынып, бир аптада 99 000 сом өлчөмүндө айып пул өндүрүлгөн. Мындан сырткары атайын жабдоосу жок, кооптуу жүк ташыган 4 айдоочуга аталган кодекстин 195 беренесине ылайык 70 000 сом айып пул салынган. Салык кызматынын өкүлдөрү менен биргеликте 7 тонна күйүүчү май мыйзамсыз салыктан алынып, тиешелүү мекемелерге өткөрүлүп берилди. Кичүү областынын Токмок шаарынын Дача деген айылында аткечилик менен алып келген күйүүчү майлоочу майларды желим идиштерге коюп, bunun баарын кайра элдерге таратып, жолдун жээгинде мыйзам сатып аткан иш-чаралардын баары ушудан башталат да. Эч кандай уруксат кагаздары жок. Бул күйүп кетүүчү, өрттөнүп кетүүчү, жарылып кетүүчү атайын жанагындай объемдорго сакталат. Ошон үчүн заправкалар атайын мыйзамдаштырып, заправкаларда сатылат да. Күйүүчү майлоочу майларды мыйзам саткандарды атайын салык кызматкерлери менен биргеликте измайт этип, ошолорго өткөзөт. Атамбаевдин байлыгынын сырры бажыдабы? Салык менен бажыдан топтолгон каражат эселеп өскөнүн эске алганда, мурда бул кирешелер кимдин чөнтөгүнө түшүп турган деген суроо жаралбай койбойт. Чуулгандуу коррупциялык иштер, күмөндүү чыгашалар элдин эсинде. Сурамжылоолор жарандар мамлекеттик бажы кызматын эң коррупциялашкан мекеме деп эсептээрин көрсөтүп келген. Бажыдан түшкөн кирешелерди жылдарга бөлүп карай турган болсок, 2010 жылы 24 миллиард сомго жетпеген каражат топтолгон. 2016 жылы 29 миллиард сом чогултулган. Ал эми 2023 жылы бажы кызматы 107 миллиард сомду казынага төккөн. Салыштырсак, дээрлик 4 эсе көп айырма болуп жатат. Көпчүлүк мындай олуттуу айырманын себебин бажыдагы тыйылбай келген коррупцияга байланыштырышат. Казынага бара турган каражаттын тең жарымы уурдалганбы? Мекеме жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун ошол учурдагы бийликке кылган кызматы, учурда ачыкка чыгып жаткан байлыктары бул суроого жооп болуп жатат. Аз вакыттагы чоң айырма салык жаатында дагы бар. Былтыр 250 миллиард сом салык чогулган. Бул 2017 жылга салыштырмалуу 3,5 эсеге көп. Кирешелер кимдердин чөнтөгүнө кетип турган? Бийликке келгенден кийин байлыгы эселеп өстү деп мурдагы жетекчилерге карата сындар айтылчу. Маселен, ошол учурдагы депутат Өмүрбек Текебаев бийлик башындагы биринчи адамдын эбегейсиз мүлктөргө качан, кандайча ээ болгонун ачыктоого киришкен. Ал Атамбаевдин декларациясын талдап, андагы өзү көрсөткөн киреше менен Койташтагы Хан сарайдын чыныгы наркы кескин айырмаланганын белгилеген эле. Мамлекеттик кадр кызматына кайрылдым. Атамбаев мырза 2005 жылдан бeri кандай киреше алганды? Ал 2010 жылкасын берди, 2009 сакталган жок деп, андан мурункусын берген жок. Менде 2010дон баштап быйылкыга чейин 6 жылдык Атамбаевдин доходу турат. Өз колу менен жазган, өзү кол койгон. Ар бир бетинде мөөр басылып турат. 6 жылда Атамбаев 6 миллион 18.481 сом иштеп табат. 6 жылдын ичинде Атамбаев бир эле жолу чыгым жасайт. 34 миллион. Муну билесиңер, Албектен 2,7 гектар жер 34 миллионга сатып алат. Албетте, анын 6 миллион жетмеген эмес, бирок жардамга аялы келет. Аялы 6 жылда 32 миллион 371 миң 852 сом иштеп алган болот. Аялы менен Атамбаевдин кошкондо 38 миллион сом 6 жылда иштеп тапкан болот. Көз каранды эмес, эксперттердин айтышы боюнча Атамбаевдин Хан сарайы 5-6 миллион доллар турат. 5-6 миллион доллар.
Атамбаев жананын пресс службасы Атамбаев жеке өзүнүн каражатына курду деп айтып жүрөт. Кайдан ал акчаларды алды? 12 жылга чейин Атамбаевдин аялы бир тиын таппай үйүндө отурган мен силерге документ катары көргөзсүм го. Атамбаевдин байлыгы 10 жылдан кийин келген Турбаев. Аялы ай сайын $120,000 процент ала баштаган Турбаев. Эми 11 жыл дивиденд ала баштаптыр. Ал акча банкка салсаң $2-3 миллион, $120,000 үчүн $2-3 миллион минимум банкка нак акча, наличный акча салышың керек. Домохозяйка болуп жүргөн Атамбаевдин аялында 10 жылдын аягында $3 миллион кайдан пайда болду? Эмне үчүн башка убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн аялында пайда болбой, бир эл Атамбаевдин аялында $3 миллион келип калат. Ушундан тартып мурдагы президент Атамбаевдин топтогон байлыгы коомчулуктун назарын бурган. Бийликке келелек учурдагы мүлкү менен мамлекет башында турган мезгилде курган үйү талкуунун өзөгүнө айланган. Маселен 2010 жылдын 6 апрелинде тартылган видеодон улам анын үйү жөнөкөй экенин байкашкан. Аны кой ташта салынган үйү менен салыштырып көрүңүз. Бул үй турган жерге мурдагы президенттин ээлик кылганынын мыйзамдуулугу дагы талаш жараткан. Ибраим Халбек президентке ошол жерде бериптер базаны. Шишов, Максим Бакиев, Данияр Үчөновдөрдүн жери. Ошондон кийин ал Бишкек шаарына мэр болуп келип калды. Бул жерде логикалык байланыш бар деп карасак болот. Бул коррупциянын классикалык түрү. Албек Ибраимов бул бөтөн адам эмес Атамбаев үчүн. Анын жеке ишин алып барып жүргөн завхоз болгон, управ делами. Атамбаев бийликке келгенде аны Дастан акционердик коомуна койгон. Балким ошондо келип басылган. Ал жерден $2 миллион жоголду деп чыгда чыккан баарыбыз эсибизде. Ал тарых бүгүнгө чейин бүдөмүк боюнча калып отурат. Андан кийин эркин экономикалык зонага, андан кийин президенттин аппаратынын жетекчисинин орун басары болгон. Андан кийин аэропортко директор болгон. Бул жерде Атамбаевка энчиле бергенден кийин Бишкек шаарынын мэри болду. Дастан деген ачык акционердик коом бар. Анын Аламидин районундагы Койташ айылында подсобное хозяйствосы бар. 27,15 гектар жери менен. Бул билесиңер аскер заводу. Аскер заводу. Өзгөчө статусы бар завод. Азыр ал жерде гражданин Алмаз Атамбаев үй куруп атат. 5 жыл ал жерде мыйзамсыз захват кылып 10 жылдын апрелинен баштап басып отурушкан. 5 жыл өткөндөн кийин унутулду го деп ал жерде оформить этишкен. 2015 жылдын 7 майында ал участок Ибраимова Айнура Танкеевага катталган. Бул Бишкек шаарынын мэри Ибраим Албек Сабырбековдун аялы. Кара чечеке. 5 жыл өткөндөн кийин 2005 жылдын 12 майында Ибраимов ал жерде гражданин Атамбаев Алмазбек Шашкеновичке переоформить этти. Кыймылсыз мүлк качып кетпейт. Эртеби кечпи аны бирөө пайдаланат. Анын тарыхы чыгып калат. Анын апрелде басылып алган бүт Койташтыктар айтып жүрөт. Мен барган сайын айтат. Эл азырга чейин унуткан жок. Мен быйыл дагы майдын аягында барып 15 күн кымыз ичип келдим. Быйыл дагы келип айтты. Мамлекетке албайсыңар. Дал ушул мүлк эмне үчүн мамлекеттин карамагына өтө элек деп суроо салгандар бар.